достор, бүгүн эгиздер жанында турушат. Эгиздердин конкурсу эмес. Бул жерде Актан Рыскелдиев байкебиз эгиз кино тасмасын жабык көрсөтүүсүн элге тартуулап жатат. Премьерасы мындай айтканда, ошондуктан баарыңыздарга биздин эгиздерден салам. Жакшы, кандайсыңар? Жүрөбүз. Премьера менен куттуктайм. Андан дагы мен сизди андан да чоң балуурак жаңылык менен куттуктагым келет. Кызды болот экенсиз. Кандай сезимдер болот? Кудай бүрсө, азыркыга чейин шокмун, азыркыга чейин мандрашмун, азыркыга чейин сезимдер толкуп турган кезде, анткени мен үчүн күтүүсүз нерсе болгон, күтүүсүз. Анткени эми 3 эркектен кийин 4-дөн эркекти ойлоп кесин негизичи. Анын үстүндө келинчегимдин баягы симптомдору эркек сыяктуу эле болуп аткан да. Буга чейин айтышкан да, кыздык башкача болуп атат, тигинтесин, мындесин деп. Эми андай болбосо деле биз эркек деп деле ойлоп турбуз. Анан ошон үчүн тиги гендер партиядеги эмоцияларымды, чындык эмоциялар да. Ошо гендер партия деп кеттиңиз. Ошол жерде мен көрүп турсам шарикти учуруп, анан элден комментарий. Биз шоуменбиз да. Ар бир нерседе шоу кылганды мен өзүм жакшы көрөм. Байкасаңар, кичүү улубузга той бергенде дагы алып жатканда гендер пати кылганбыз. Элдин баары видеолорун алып чыгып, булар дагы бала жасайбы дегенде баягы ичин жарып туруп, попробуйте еще раз деп элдин баарын күлдүргөнбүз да. Ошол сыяктуу эле келинчегиме айткам, кел биринчисин учурайбыз кичине баягы. Элдерге бир сыйра интрига болсун, шок болсун, ой жүдөгөн деген комментарийлер болсун, контент болсун дегендейчи. Айткандай эле контент болду, анан ошол жерге эле алып баргабыз тиги экинчи жанагы өрт өчүргүчтүчү. Өрт өчүргүч огнетүүчү деле эмне? Вот, өрт өчүргүч. Ооба, анан дароо эле ошол жерден тартып алганбыз да. Анан ошон үчүн мен үчүн күтүүсүз болду. Эми Кудай Тааладан суранып атабыз, аман эсен көз жарып алсак экен, дени сак, 12 мүчөсү тең, бизге сулуу, жакшы ыйманы менен, ырыскысы менен, таалай тагдыры менен наристе берсин деп тилинип атабыз. Ошо. Айтканыңыз келсин. Жакшы, манай сонун. Баш айланып эле жүрөбүз, кычырап. Үйлөнгөндө кийип костюмду кайдан алат? Костюмду центр костюмстан алгам да, оштон. Оштон. Жакшы. Кино бүттү, тартылды. Трейлерин көрдүңөр. Кандай болот деп ойлойсуңар өзүңөр? Менин оюмча жакшы кино болот. Элдик кино болот деп ойлойм. Анткени бул кинонун сценарийи башкача, тартылган монтаж бүт башка кинолорго. Башкачараак кино. Эми өзүңүз негизи көбүнчө комедия жанрында жүрөсүз. Деги эле мындай оор кинолорду тартылгыңыз келеби? Ошондо ой кыялыңыз? Оор кино быйыл буюрса YouTube'ка биздин көп жылдан бери иштеп жүргөн бир эмгегибиз бар болчу. Бул кинонун сценарийин негизи Раматуллук Рахман Разыков агайыбыз жазган. Ошол кино чыгат жакында YouTube'ка. Адахан Мадымаров ушул эки киши жазган. Жаштарга тарбиясын бере турган чоң кино буюрса YouTube'тан ал кинону көрүп калабыз. Саламатчылык сонун өзүңөр. Супсулуу эле жүрөсүңөр. Жаңылык болот. Айтып бергилечи. Жаңылык жок, ошол жаңылыктар эми күнүмдүк эле. Бүгүнкү жаңылыкка келип калдык. Деги эле трейлерин көрдүңөр, кандай болот деп ойлойсуңар? Мен негизи Актанды дагы аябай жакшы баалайм. Жөнөкөй эле вайндарын да жакшы баалайм да. Ар бир сөздүн мындай мааниси менен жөнөкөй нерселерди чыгара бербейт. Үй бүлөлүк вайндарын көрөм. Ошон үчүн баалайм, ошондуктан мага кызык болуп атат. Баягы чакырып туруп эле барып көрүп келейинчи көңүл үчүн эмес, мындай наоборот көргүм келип атат да. Алмаз дагы, Вашингтондо алмаз дагы аябай жагат бизге. Эми кино жөнүндө мындайча айтканда мандраж болуп атасызбы азыр премьерада? Эки эсе мандраж. Эки эсе мандраж. Буга чейин баягы тартылып жүргөндө көнүп калыптырмын. Жөн эле келип элечи. Азыр түнү менен уйку жок, анткени ар бир кинотеатрга кинону жеткириш керек экен, баннерлерди илиш керек экен, көп нерсеге кол коюш керек экен, печать коюш керек экен, айтор түйшүк аябай көп экен. Кино тартуу ийне менен кудук казгандай. Жаңы макал чыга. Андан дагы бир ай бою канча прокатта турса да анда да чуркайсыңар эми. Буюрса. Эме болот экен да болчу. Кино тартуу аста аста көрүп коюш бир паста экен. Эме комментарийден окуп калдым. Бул Узбектин киносу, ар кандай сөздөрдү ошол айтып кетсеңиз. Ал Узбек киносун ошол комментарийди көргөндөн кийин изилдеп чукулап чыгып карап чыктым. Болжол менен ал жакта да баягы айылдык бала менен шаардык бала турбай, ошол сыяктуу негизи, бирок таптакыр башкача. Ал вообще ал өзбек киносу жай экен да. Жай, кечке эле сүйлөшө беришет экен. А биздики супер динамикалуу. Супер динамикалуу. Окуялар бат батан алмашып турат. Юмор дагы өз деңгээлинде. Айтор баягы орустар айтмакчы, скучно не будет. Ошол. Экинчи бөлүгүн көрө аласызбы?
Жок, мен экинчи жолу ойлонгон эмесмин. Ойлонгон эмесмин. Эми бул өз бул кино өз көрүүчүсүн таап, чыныгы элдик болгондон кийин анан балким ошондо анализдейбиз. Азырынча планда жок. Башка долбоорлор бар? Акыркы суроом. Эгерде элестетиңиз, эгизиңиз болсо, эң алгач, эң биринчи эмне кылмак элеңер? Эгизиңиз болсо, окшош өзүңүзгө. Жок, жашоо таап алсам же негиз эле болсо. Негиз болсо. Элестетиңиз жаныңызда эгиз бар. Тойлорго чыгып экиде. Балким, балким эки. Мен андай ошто эки эгиз тамадалар бар болчу, ошолорду көрүп суккандачумун негизи. О, сонун турбай, болот турбай депчи. Анан эми балким экөөбүз эки башка болмокпуз да баары делечи. Эми эгиздер кандай болот экен азырынча билбейм, бирок билет тарап жүргөндө эгиз кыздар менен жүрдүк да. Алардан сурасам ошо характерлери, мүнөздөрү эки башка экен да. Ошол сыяктуу болсо керек негизи. Эң башында Кудайга ыраазы болот элем эгизим бар экенине. Сүйүнмөкмү? Кандай кылат элем? Тойлорго тамадага болуп экөө. Тойлорго экөө барып. Аны жиберпай өзүм жатмакмын десең. Көп-көп заказ алып. Көп-көп заказ алып дегендей. Көрүүчүлөрдү чакырып кетиңиз. Урматтуу мекендештер, баарыңыздарды эгиз киносуна чакырабыз. Келип, жыргап, күлүп, каха деп кеткиле. Ошо. Каха деп кеткиле. Эми азыр эгиз деп кетсеңиз эстеп кеттим. Instagram баракчаңызда стористе эгиздер келгиле деди. Жалаң эгиздерди чакырдыңарбы бияка ошондо? Чакырганбыз, эң азыр акырындан келишет. Эгиздер бул жерге келип чогулуп турушат негизи. Чакырганбыз, ооба. Буюрса. Буюрса. Ийгилик тасмасын акылат. Рахмат. Алчыкалар. Давайте. Сизди дагы. Эктолмокту көргүлө. Өнөр өркүндөй берсин. Ооба. Буюрса. Кино кантип келип калдыңар бул жерге? Киного биз Instagram аркылуу келдик. Ошол эгиздер керек дегендиктен келип жардамга келдик. Келип калды ошо чакырганына караганда бияктан өздөрү чакырышкан да. Биз жазганбыз Instagram'на жазсаган чакырып. Экөөңөрдүн улууңар ким? Мен улуусумун. Канча убакытка? 10 мүнөт. 10 мүнөт, э? Мисал үчүн, агаңыз болуп калабы же мындай кантип айтасың? Мен сен деп эле айтам, бирок эми 10 мүнөт уважайбыз да. Бул жак. Мен биринчи төрөлгөм 5 мүнөткө айтам. 5 мүнөткө. Эжеке дейсизби же? Нет, она моя подружка. Подружка эле. Негиле эгиздүү болгон кандай? Ал сөз менен жеткире албайм. Аябай бир чоң бакыт мен үчүн. Жакын досуң ар дайым сенин жаныңда, ар дайым сенин кубанычыңды, кайгыңды ар дайым дайыма бөлүшөт. Слабайм, сөз менен жеткире албайм. Эң сонунда бир тууган болгондон кийин бири-бириң издейсиң. Кичирээк кезде болчу бизде. Азыр көп болбой калды. Оорусам мен оорусам, бир күндөн кайра бул ооруйт да, ошондо болчу да. Азыр андай болбой калды да. Сиз айтып берсеңиз. Азыр кичине мындай эме болуп калыптыр го, чоңойгон сайын алыстоо деген болот окшойт да. Азыр ошондойраак да кичине. Мүнөзүңөр канча пайыз окшош? Элдер айтабы? Мүнөзүбүз көл окшош, үнүбүздөн бери аябай окшош. Мен мисалы өзүм записимди кайра WhatsAppта записимди уксам, мунун записин уккандай боло берем да. Мектептен алмаштырып алуу, мугалимдер алмаштырып алышабы? Азырга чейин даже туугандарыбыз деле айырмалашпайт. Өзүмүн тайнем Дайшыкпор айырмалабайт, Фатма Зура дей берет, биз карай беребиз, баарына макул беребиз. Фатма десет экөөңөр эле. Мисал үчүн биз угуп калабыз, эгиздер бирөөсү ооруп калса экинчиси да ооруйт да, ошол чынбы? Ошол чын. Туура, чын. Тизебиз, ооба. Азыркы учурда эмне менен алектенесиңер? Мен азыр өзүм маркетолог, маркет менен маркетинг менен байланышам. Бул өзүм жумуш. Пока что в отпуске. Үйлөнө, качан үйлөнөйүн деп атасыңар? Мен үйлөнгөм. Семей, эки кызым. Семей, эки кызым бар. Бойдокмун. Бойдоксан. Эмне себептен сиз дагы? Мен буюрса эмди жыл деп атам. Эгиз мындай оюңарда болду беле? Эгиз дагы келинчектүү болсоңор деп же? Ооба. Андай болгон, бирок тилекке каршы маңдайыбызга жазылыптыр. Ушундай болуп калды. Кино бул жака кинону көрдүңөр, трейлерин кандай болду деп ойлойсуң? Жакшы, буюрса жакшы болуптур трейлер. Трейлерин көрүп эле ошо канааттандыктар. Буюрса жакшы болот деген ишенимдебиз. Рахмат. Силердин кимиңер более тыңыраак, более эме? Зура. Зура. Сиз? Бир аз. Мүнөз, мисалы үчүн атаңардын бирөөсү мүнөзү, мамаңардын мүнөзү бул бөлүнөбү же мүнөзү атаңардан бирөө окшошпу же андай жокпу? Жок. Ишиңизге ийгилик. Рахмат. Кандайсың? Ден соолук? Жакшы. Эмне жаңылык болот? Жаңылык деле жок, буюрса бүгүн киного келдик. Актан Искалиев агабыздын эгиз кино тасмасына. Ийгиликтүү кинолордон болсун, буюрса эл толуп жатат, жакшы кино болсун. Элестете бер, эгизиң болсо эмне кылмак элең? Эң бир чочу. Аябай кубанмакмын. Себеби эгиздердин денеси бөлөк болгону, жан дүйнөсү бирдей, билесизби?
қуанмақпын. Мындай тойлорго чогу чыгып, же аны биринчи башка тойго болмок болесың беле? Ооба, ошондой болмок болсо. Рахмат, ийгиликтүү болсун. Рахмат. Кино жакшы өтсүн. Assalamualaikum, kandaysın arayın, bol çoğalar, gelinizler. Barınızlarına çok rahmat. Bundaki sizlerge sünçüle gönümüz, kavar bergemiz. Şu 13 gün eşitlerse panda bağla. Gevri albette deyim, gel albay kaldı, bırak aların ilişkileri varken, aların kadar terek rastlık bildireyiz. Arabilizlerge, uşul zide oturgandakın bardağı bizden süyüktü jakındarımız, jakın dostlarımız, Кейбир адамдар балким жаман көрүшү мүмкүн, бирок точно арасында душмандар жок. Ошондуктан ар бирдерге чоң рахмат, ыраазычылык билдиребиз. Сиздерден бир эле нерсе талап кылынат. Бүгүн чеги жазып эс алып кетиңиздер да, анан колдон келишинче биздин кинону элге таратканга жардам берип койсоңуздар эле ошол. Бизден дагы албетте кандай кызмат болсо кайрыласыңар, бизден бир звонок дегендей уктуш. Все, ух, мандраж. Бир колчо болчу, пожалуйста. Алмай первый фильм болду. Ну ты же! Bugün din balası, atasının balası. Benim atam çok. Deputat, oha deputat, çöp! Sen paydan alıp taşlar kettin beni. Sen bir şey var. Ben kayaktan mı? Ne işsiz? Кино жөнүндө айтып берген. Гүлөм, жыргайым, бираз ойлоном. Анан кыскасы жакшы бардык ой тилектерди, максаттарды ишке ашыра турган үй бүлө менен, достор менен көрө турган кино. Жакшы тасмага аябай жакты. Баарыке тартылган башка, көргөн башка да. Анысындай мен бүгүн аябагандай мындай көптөн бери мынчалык эс алды элем, бүгүн аябагандай эс алдым. Эң негизгиси бул жерде ойногон жаш актёрлор, ойногон жалпы актёрлор дагы ар бир кыймылдаган жанагы эле гримден баштап баарына мен чоң терең ыраазычылык билдирем. Анткени мен ойлогондой мен оюмча ким автордун дагы ойлогон ою чыкты деп ишенем да. Анткени элди көрүп туруп мен аябагандай эме кылдым. Элдин купулуна толугдуп ишенесиңерби, мен азыр ушул кинодо күлүп да отурдум. Ыйлаган жерден ыйлап да отурдум. Оңой менен көрсө жаш чыкчу өзүнө, бирок чыгарды. Чыгарды. Бул кино чыгарды. Бул кино чыгарды. Мага абдан жакты. Негизи мен аябай Актанга Актандын деңгээлине аябай сүйүнүп атам. Анткени Актан үчүн бул эң биринчи кино тасмасы. Ошо Алинур экөө аябай жакшы жумуш кылды деп ойлойм. Баарыңарды Эгиз деген кино тасмасында кинотеатрларда күтөбүз. Кино Актан экен мурун сценарийин окуткан болчу. Андан мындай эмес болчу. Мага башка сценарий окутуп койгон окшойт. Бул өтө сонун. Атайын алып койгон окшойт. Аябай күлкүлүү болуптур. Анан кийин мен башынан эле айтып жүрөм элдерге, эмне деп, бул элге жакын,
Анан кийин мындай айтканда кыргыз жыттанган комедия болуп турат чындыгындачы. Айылдын жашоосу, шаардын жашоосу жогорку деңгээлде көргөзүлгөн. Анча-мынча оо жоктук, кадрлар станалары жок. Эми жөнөкөй кыргыз элим келип, боору эзилгиче күлүп кете турган. Жалпы элге сиңире турчу, э? Жакшы элге, жалпы элге сиңе турчу экен бул. Мен айтканда шаарда өскөндөргө дагы, айылда жашагандарга дагы, айтор жайлоодо жашайсыңбы, Америкадасыңбы, кыргыз болгондон кийин ар бир кыргызга 100% жага турган экен. Монтаж бүткөндөн кийин, краска бүткөндөн, звук бүткөндөн өзүңөр көргөнсүңөр. Көргөнбүз, көп жолдордумуз. Ушундай болот деп айт, ой болот деп ойлодум. Эми негизи үмүт бар болчу. Чоң максат койгонбуз. Хотя бы мындай башкы закрытый показга жабык көрсөтүүгө мындай туугандар келет, жакындар келет. Кандай реакция болот? Мындай реакцияны деле негизи үмүт койгонбуз ушундай реакцияга. Бирок андан да ашып кетти деп ойлойбуз. Кудай буюрса жакшы болду, элдерге жакты, элдер күлдү. Мындай биздин зрителибиздин примерно 1.5 сат убактын мындай күлкүгө бердик. Ойлойм жакшы болду деп. Андан көрө силерге кандай болду? Өзү айтып берчи. Мен айтып кетейинчи эле. Мен негизи көп эле кино көрүп жүрөм. Жылына көрүп жүрөм. Күлдүм. Аябай күлдүм. Чындыгында бул жалпы элге аябай жакшы сиңет. Мен сизге орусча айтканда түшөйбү. Рахмат. Ооба. Анткени мындай болот да, кинону көрүп чыккандан кийин бир кандайдыр бир мындай айтканда послевкусие деп коет. Чыккандан кийин эгерде дагы бир жолу көргүң келсе, сөзсүз жакшы болот. А эгер болду, андай кинолорду да көрдүк, болбойт десең чын эле да. Ошон үчүн мен сөзүмө ишенип койгула. Рахмат сага, рахмат сага, сага чоң рахмат. Ушу өзгөчө этномедиа порталына рахмат айтабыз. Анткени балдар бизге тээ съемкага чоң кеминге чейин келишкен, келип туруп 2 сааттык жол, тияка 2 саат, бияка 2 саат менен барган. Биз ала буларды еще буларга тамак бербей жөнөтүп туруп, блин, даже нанос ийген деген жокпуз. Ушуга жаман ичим күйүп калды, ичим ооруп калды. Бирок деген жүр чай ичебиз да. Автоматика кеттик да. Ооба, мен эме башынан көргөндө монтаждан кийин эле көрүп туруп айтканма элге жагатпаш керек депчи. Ошон үчүн көп сарсана болгон жокмун чынын айтсам. Алгачкы тасма экен. Кандай кыйынчылыктар болду негизи башкы режиссер катары? Чынын айтсам, бул менин алгачкы тасмам эмес. Мурдатан бери режиссерлук артында эмгектенип келатам. Сүйөмдечи. Экинчи режиссер эмес, биринчи режиссер. Биринчи режиссер катарындагы эми мурда Сүйөмдечи, Кыял кечтер, анан сериалдарды, короткометражкаларды тартып, фестивалдарга катышып жүргөн элем. Бул бизде шоу чөйрөсүндө көбүнчө эме катары тааныйт да, экинчи режиссер катары көп тааныйт. Азыр ошо көп жылдан бери, чын эле көп жылдан бери кайра дебют десе болот да негизи. Мындайчы. Негизи көп кино тармактагы адамдардан сизди укканда аябай жакшы экинчи режиссер депчи. Ошонун сыры эмнеде? Мындай ушунча эл мактаган. Билбейм, эми просто жөн эле иштеш керек, жакшы иштеш керек. Ответственность деген болот. Жумушуң, өзүңдүн жумушуңду жакшы так аткарып, мындай өзүң эмгектенсең, эми ошол ошонун үзүрүн көрөт экенсиң да, мындайча айтканда. Мен ушун боюнча сиз Чёрный двордо дагы бир кандайдыр бир ооба, ооба. Чёрный двордо ким катары иштеп? Экинчи режиссер катары иштеп, аягына чыга албай калгам. Тилекке каршы ден соолукка жараша. Бул тасманын келечеги, экинчиси тартылабы же кандайдыр бир дагы? Мунун баары эми дальше прокатка жараша болот го. Эми если эгерде прокатка жакшы кирип эме болуп кетсе, элге жагып кетсе, негизи бар пландар бар, экинчисин тартабыз деген. Бардыгы эми дальше прокаттан зависит этет да. Актанбай экен менен иштештиңер, кандай болду? Актанбай экени мен көптөн бери тааныйм. Кошунан тандабайдан таанышканбыз. Экинчи сезондон бери иштешип келатабыз. Мен үчүн аябай жеңил болду, анткени Актанбай экен экөөбүздүн көз карашыбыз бир экен да. Бул киного стиль берелик дегенбиз. Ошол стилистика боюнча Актанбай экен экөөбүздүн көз карашыбыз бир болгону үчүн мага өтө кыйын болгон жок негизичи. Экөөбүз тил табышып, көп эле айтып атат негизичи, эки кочкордун башы бир казанда кайнабайт деген сыяктуучу. Анан кантип иштештиңер деп ошондой көп суроолор болду, бирок мен үчүн аябай оңой жеңил болду. Бул кино жөнүндө бир кызыктуу факт айтып кете аласыңарбы? Кайсыл жеринде мындай өзгөчө эсте кала турган окуя болду? Негизи бул кинодо мен айта кетсем, жайлоону өзүңөр көрдүңөр да, жайлоо аябай сонун экен, кооз экен. Ошол жайлоону аябай көпкө чейин издегенбиз, бирок мындай тилекке жараша эми мындай таап калдык да. Биз менин классташтарым болуп Шерине болгон да. Шеринеден эле ошол жакта гест хаус бар экен, отель. Ошол жакты жөн эле интернет аркылуу эле көрбөй эле, интернет аркылуу эле таап
издеп таап, андан кийин досторубуз менен чогуу барып эс алганбыз да ошол жактанчы. Ошол жака барганда эс алганбыз. Ал жакта связь жок экен, интернет тартпайт экен. Биз командага көргөз албай аябай мен өлө сүйүнүп толкунданган болчумун да. Бирок балдарга айткан мен досторумачы, ушул жерден тартабыз биз точно депчи. Анан келдик дагы сразу Актанбайкеге жөнөттүм сүрөттөрдү, Чыңгызга жөнөттүм, операторубузга бүт бар тең эле. Sonun de öyle barıp, jaktırıp, tartıp geldik. Menin oyumça bu kinosun ayavay jetişkendigi da, bu lokatsiya men üçün ayavay важный. Эми ийгилик сизге. Көрүүчүлөр чакырып койсоңор болот. Рахмат сизге, рахмат. Келип кетиңиздер, көрүңүздөр. Менин оюмча бардыгына жагат бул элдик комедия 12 плюс. Кичинекей балдарыңарды, чоң апаларды, чоң атаңарды эрчитип алып келсеңер болот. Эч кандай сөйгөнгөн сөздөр жок дегендей бардыгы семейный отуруп чогуу көрүп жыргап кетсеңер болот. Үй бүлөлүк комедия. Мына достор, Эгизит кино тасмасын көрүп бүттүк. Мыкты тартылыптыр. Жалпы элге жакшы сиңе турчу кино тасма болуптур. Актанбайкеге болсо ийгилик каалайбыз. Жакшы кино тасма болуп, майлуу сүттүү кино тасма болсун. Буюрса экинчи бөлүгүн да күтөбүз. Ал эми силер болсо көрүүчүлөр 14 сентябрдан баштап бүткүл Бишкек шаарында кинотеатрлардан көрө аласыңар. Жакын арада дагы буюрса Этномедиа порталына чыгат. Силер менен мен Бакыт Адамалиев. Көрүшкөнчө.